بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. Жолугуң сенин даңкталган, сен аруусуң жолукчан аталышындагы иш чара ушчарындагы аялдардын башын бириктирип бир аянтчага чогултту. Аял заты коомдун тарбиячысы дейт. Буйруса мен ойлойм, ушул жерден бир сөз болсо дагы үйрөнүп кетишкен болсо, мен ойлойм Кыргызстандын келечеги дагы кенен деп ойлойм. Анткени ар бир адам өзүнүн доорунун көпүрөсү дейт. Бул инсандар эртеңки муунга көпүрө. Бүгүн биз эркин жыргал жашоодо динибизди жашай билип аткан болсок, демек ушул жыргал жашоону эртеңки муунга жеткирүү ар бирибиздин милдетибиз деп билем. Иншаллах Алла Таалам келгендердин ар биринин ушул уккандарына амал кылып алган илими жугумдуу болсун, Аллах ыраазы болсун. Бул иш чаранын негизги максаты алган илимибизди, билимибизди угуп жана жеткирүү, амал кылуу. Иншалла мындан биз көптөгөн пайдаларды алабыз деп үмүт кылабыз жана жеткиребиз деген ниеттебиз. Уюштуруучулар мурда аялзаты элечек кийип жүрчү, жоолук салынчу, жоолук аялзатын бириктирет, аялзатын жашоосунда жоолуктун орду өтө чоң. Бул биздин тарыхыбыз, маданиятыбыз, динибиз менен тыгыз байланышта дешет. Бүгүн аябай сонун бир жакшы иш чара жүрүп атат. Бишкектен устазалар келишти, Салиха окуу борборунан жетекчиси, анан кийин тиги кайрымдуу жүрөк фондунун кыздарынын ушу уюштурган бир сонун иш чарасын азыр зал толтура болуп отурат. Ушундай бир баардыгы рахаттанып азыр алардын баяны менен жүрөктөрүбүздү сонун руханий азык түшүп атат. Баардыгынын маанайы жакшы. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн болгон ар кандай иш чарада сөзсүз ийгиликтер болот. Азыр өтө бир сонун атмосфера башкача болуп атат, маанай башкача болуп атат, сөздөрдү сонун кылып айтышып атышат. Мен ойлойм ушул уюштуруучулар Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жасап аткан иштеринде чоң ийгиликтер болсун, дайыма кадамдары бекем болсун. Аллах Таалам ушундай бир иш чаралар ар жерлерде керек болсо, ар бир райондордо болсо деле болот, областтык борборлордо өтсө болот. Өтө сонун мыкты шарайатта, мыкты маанайда өтүп атат да, Аллах ыраазы болсун. Кайрымдуу жүрөк фонду жана Салиха окуу борбору уюштурган ушул иш чарада өзүңүздөр көрүп тургандай эле көптөгөн айымдар өздөрүнүн бул жакта дин жөнүндө адал арам маселеси боюнча маалымат алайын деп келип отурат. Биз эмне дейбиз, бул иш чара жакшы өтүшүнө ийгилик каалайбыз жана ушундай иш чаралар көбөйсүн. Анан элибиз өзүңүздөр көрүп тургандай эле динге басым жасап, ошол эле адал арам маселесине басым жасап жатканы албетте бизди кубандырат. Иш чарада жолуктун коомдогу орду талкууланып, ар тараптан талдоого алынды. Катышуучулар руханий азык алуу менен бирге жаңы билимге, тажрыйбаларга ээ болушту. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.